Неля Нуркулова: «Биз» деген сөз гана бактылуулукка алып барат. Салттуу кыргыз кийимдерди чыгарган «Мурас уймо» бренди жубайларга арналган жаңы коллекциясын тартуулады. Бул тууралуу ырчы Неля Нуркулова маалымдады. Өзүнүн баракчасына пост бөлүшкөн Неля айым: «Үй бүлөдө мен эмес, биз деген сөз гана бактылуулукка алып барат. «Мурас уймонун» жуптарына арналган жаңы коллекциясы чыкты», — деп жазды. Аталган кыргыз кийимдерине ырчы Урмат Усенов, жубайы Неля Нуркулова, ырчы Нурмат Садыровдор модель болушкан. Эскерте кетсек, ырчы Неля Нуркулова салттуу кыргыз кийимдерин модель катары таанытып келет. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Кайрадан ырчы Сайкал, алып баруучу Максат. Ырчы Сайкал Садыбакасова менен Максат Даврановдун ортосундагы окуялар коомчулуктун көзүнө кайрадан чагылды. Соц желе аркылуу экөөнүн тойдогу жолугушуусу жарыяланып, көрөрмандары кызуу талкуу жараткан. Эмне, экөө кайра үйлөнөбү, экөө жарашабы деген суроолор көп пайда болгон. Буга чейин Сайкал Максатты жаман абалга таштаганы белгилүү. Ошол эле желедегилерге ишенсек, ал Максатты кемсинтип, өзүн өйдөсүнгөн мамилелерди жасаган, «мага тең эмессиң» деген көз карашты дагы билдирген. Ошондон улам булардын кайрадан үй бүлө болуп биригип кетиши эч мүмкүн эмес деп жатышат. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg.